Ассалам алейкум, мекендештер жана спорт күйөрмандары! Мен желек боюнча кайрыла кетейин дедим. Мен ар дайым желекти жаныма алып жүрөм. Аллага шүгүр, Азияны катарынан үч жолу чемпион болдум 23 жашка чейинки балбандар арасында. Мен ошо желекти дүйнө жүзүнө таанытайын, желбиретейин деп талыкпай машыгып келем. Мен желекти эч кандай тебелеген жокмун. Мен тизе бүгүп, таазим кылып, сажда кылып, өбүп коеюн дегем. Тизе бүгүп, Аллахка шүгүр кылып атканда судья келип калды. Ошол себептен кайра туруп мен аны желбиреттим желекти. Желек мен үчүн ар дайым ыйык жана баалуу. Мен ошо кыргыз элин, кыргыз жерин дүйнө жүзүнө таанытайын деп талыкпай машыгып келем. Ассалам алейкум, туура түшүнгүлө, туура эмес түшүнгөндөр.